Садыр Жапаровго үмүтүбүз абдан эле чоң. Ушу боюнча жакшы кетип, жакшы иштеп, элди нааразы кылбай иштеп кетсе, бизге жакшы эле болот да, жашоосу оң болот. Баарыбыздын тилегибиз ушул Садыр Жапаров бир кыргыз элин ушул жакшы турмушка алып келеби деген ой тилек бар. Жеке менин эмес, жалпы кыргыз элинин ою ушундай. Кудай таалам жаратты, могул бала бизге берди. Кыргызстанды шайлоодон жеңкесе бүт аракет кылат болуш керек. Ушул чыкканда кадимкидей сүйүнгөм. Тим эле сүйүнгөнүн айтпагыла. Азыр элдин баары эле бир эмеден чыккандай болуп атат да. Бир туңгуюктан чыгып, бир жакшы эмеге үмүт кылып атат. Ошон үчүн бул Садыр абабыз колдоп берсек, биз эл анан иштеп ошол эмеге ушунча колдогонго татыктуу болсун. Жаштардын атынан баардыгыбыз ушул Садыр Жапаровго биз ыраазычылыгыбызды билдирип, шуну шайлайлы деп ак көңүлүбүз менен келип отурабыз. Şu Садыр Жапаровдун биздин келечекте бизге эмес, жаштарга келечекте үлгү болуп, şu биздин мамлекетибизди оңдоп иштеп беришин биз суранып кетебиз. Ишенебиз Садырды оңдоп кетиши. Кыргызстан биз үмүт кылып атабыз да, неме кылып балги Эрдоганга окшоп кетет депчи. Ал татыктуу. Бардык жогдон төп келишкен, татыктуу. Сөзү дагы, иши дагы бардык жогу менен элге жакты. Мен Садыр Жапаровду колдойм. Себеби элдин көйгөйүнү чече турган жакшы жигиттерден. Биз мунун жасаган иштерин түрмөдөгү жүргөндөгү ошол жерде да кыйынчылык саясаттан чыкпай, эл жер үчүн күрөшүп отургандыгы үчүн ошолорду көрүп отуруп биз ошого ишенип отурабыз. Мен ошон үчүн колдоп атам ошо Садырдычы. Себеби дегенде бул сүйлөгөн сөзү таамай, так, анан элге жакшы маалымат бергендиги үчүн мага жагат аябай. Мен сыйлап, шуну шайлайм Кудай кааласа. Элдердин негизги ою деле Садыр. Башка 5-6 президент өттү, алар деле жакшы иштеди. İştegендер болду, иштебегендер деле болду, бирок бир гана үмүт Садырда калган болчу. Садыр иштейт. Каракулчанын тургуну болом. Садыр Жапаровду мен колдойм биринчи. Садыр Жапаров элим жерим деп атат. Ушу жүрөгүндө ушу элим жерим деп атат. Ошону колдойм. Биз Кудай кааласа келечекте балдарыбыздын, неберелерибиздин келечеги үчүн ушул Садыр балабызды шайлайбыз. Себеби азыркы 30 жылдан берки жеп жаткан жемкорлорду, коррупцияны жок кылганга бир гана биздин Садырдын күчү жетет. Садырга урматтуу мына келечектеги биздин балдарыбыз, жаштарыбыз, менин силерге айтарым, ушул Садырды колуна кол, бутуна бут болуп бергиле. Садырды бардыгыбыз колдойлу. Биздин Каракулча эли башка райондорго караганда салт санаасы боюнча бардыгынан айырмаланып турат. Мына элибиздин көз карашын көрдүңүздөр, бардыгы кыштын ызгар суугуна карабай, бардыгы Садыр Жапаров, Нуркожоевду колдойбуз деп келип отурат. Ушу эли журтумдун атынан айтылам, бардыгыбыз колдойбуз деп ишендирип кетем. Биздин үмүтүбүз бир гана Садыр Жапаров. Ал эми бизге адилеттүү падыша болуп берет деп отурабыз, бардык эл журт. Ошон үчүн келип отурам. Мен атай Москвадан келдим. Москвада мен учетум болбой калганынан атай билет алып, ушул Садыр Жапаровду колдогон үчүн келдим. Өзүнүн историясын угуп келатабыз көптөн бери интернет аркылуу жана башка маалымат каражаттар аркылуу. Анан Садыр Нуркожоевдун амбициясы күчтүү. Башкаларга караганда ой пландары көбүрөөк. Biz azal oilamiz bilan bu kishini qilgan ishini kuzatib yurardik. Shu yaxshi tomonini o'ylab biz ham keldik. Xudo bizdaqalarga ham yordam bergan, Alloh nasib qilsin. Biz өзүбүздүн душабыз менен үмүтүбүз чоң да. Кудайым буйрса, келечекте Кыргызстанды алып кетет деген. Бардыгыбыз шунчалык үйүбүздө отурсак ham, өзүбүздө мындай жүрөгүбүз курсам болуп, өзүбүзчө ушу бир немени бир кара бир тоодо наракка оодарып койгондой болдук да энди. Садыр Жапаров элдин үмүтү өчүп турган кезде ушу жандырып койду да баарыначы. Мен Садыр Жапаровду эртен эле колдойм. Кумтордон баштагандан өзүм 2 жыл мурун Кумторду барып көрүп келдим. Өзүм экологмун. Мына 30 жылдан бери күтүп келатып, ушу Садыр келип биздин келечегибизди, биздин үмүтүбүздү жандырды. Мен келген себебин 16 жашта инвалид неберем бар. 18 жашка чыкканда
пенсиясы жоюлуп кетет дейт. Мен ошону Садырга кат алып келдим. Баардык өзүбүздүн машинабыз менен келдик. Мен мисалы үчүн бетин ачып сүйлөйүнчү. Эч жерде иштебейм, мен жеке ишкермин, дос балдарым, инилерим болуп келдик баардыгыбызчы. Өзүбүз апаларды ээрчитип келдик, барабыз дегенче. Өзүбүздүн ыктыярыбыз менен эч ким бизди зордук зомдук кандай эмне болгон жок да. Бой боорунча жеген биздин эл душмандарын куздурсун Аллах субханалла таала. Мен Садыр Жапаровдун калыстыгын, бул элдин караганын, элге жардам берип атканын колдойм. Биз онун көп нерсени күтүп атабыз. Жакшылыктар келсин бизге, бизди кредиттен чыгарсын. Ушул энди. Биз бүгүн Садыр Жапаровду чын жүрөгүбүздөн биринчиден колдогого келдик. Себеби анын сүйлөгөн сөздөрүн телевизордон угуп жатабыз, көрүп билип жатабыз. Мондай кичинекей Лейлек району болсо дагы тамырлашып кеткен коррупцияны жок кылат деген үмүттөбүз. Садыр Жапаров бул келечекте боло турган жигиттерден. Жаштар колдоп жатат, мына эл колдоп жатат. Кудай кааласа президент болот Садыр.